13-сабак. Кыргыз тилин үйрөнүү. Саламатсыздарбы! Сиздер менен 13-сабакта жолугушуп жатабыз. Сабактын темасы: кайталоо. Сүйлөмдөрдү толуктоо менен сабагыбызды баштайбыз. Токтогул кыргыз элинин акыны. Ал комуз черткен. Чоң энемде элечеги бар. Жеңем шөкүлө кийди. Улуттук баш кийимдер. Кыргыздардын эң ыйык буюму баш кийими. Кыргыздар аларды абдан ардакташат. Атасы баш кийимин баласына гана берет. Адам отурган отургучка койбойт. Эми төмөнкү сүйлөмдөрдү дептериңерге көчүрүп жазгыла. Чоң энемдин элечеги бар. Апамдын жоолугу бар. Эжемдин топусу бар. Улуттук баш кийимдерди дагы бир жолу кайталайбыз. Ак калпак, тебетей, элечек, шөкүлө, жоолук, топу. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта калгыла.